Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бул видеону максималдуу түрдө достордун группалары менен бөлүшүп коюңуздар. Халтура, подработка бардык бар группаларга жетип түшсүн. Өсөр дүкөнү Таганскада жайгашкан, буга чейин тарттым эле. Бул дүкөн, кыскасы, туугандар, полный сатылат. Өзүнүн келген баасына сатылат. Келесиздер, ценник көрөсүздөр, тең жарым баасынан дагы 100-200 рубль түшүп бер десеңиздер, түшүп беришет, алып кете бересиздер, туугандар. Кыскасы, бул дүкөн тез аранын ичинде жабылып кетиш керек болуп атат. Бул жерде курткалар бар, спортивка шымдар, кроссовканын түрлөрү бар. «Жашыңан абийириңди сакта» деген футболка, мына караңыздарчы, бренд. Ушуга окшогон футболкалар аябагандай көп. Буга чейин мен көп эле жолу тартканда футболка кийип жүрдүм. Качествосу аябай сонун, азырдан расцветка, түрдүү түмөн цветтери бар. Канча бунун баасы, Марсель? 1200. 1200. Келесиздер, ценникти карайсыздар, ошонун тең жарымы келген баасы. Анан 100-200 рубльдан кыргыз негизи ар дайым соодада 100-200 рубль түшүп берет по-любомучу. Ошого келип алып кетсеңиздер болот. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Метро Таганскаяда. Парковкаларды, полный жолдон келишини мен видеонун аягында көргөзөм. Андыктан биз менен чогуу көрүңүздөр, достор менен келип кийиниңиздер. Марсель, ассалому алейкум, кандайсың? Алейкум ассалам. Ден соолуктар жакшыбы? Иштер болуп атабы? Баары жакшы. Жабып атасыңар. Ушундай болуп калды, жаап атабыз. Тез аранын ичинде тазалаш керек, кетиш керек, кыскасы. Ошондой. Бул бир башынан көргөзөлүк. Могу жилеттерден баштасак, а? Жилеттердин баалары канчадан? 1500 болуп калат бул сатылышы. Сатылышы 1500 болуп калат. Өзүнүкү бир аз кымбатыраак, бирок 1500дөн койдук баардыгын. 3500дөн сатылган экен. Менин каналымды көргөндөр сүйүнүп атсаңыздар керек, э. Мына ушулар баардыгы 1500дөн, үч жарымга сатылган экен булар. Дагы барбы же ушул эле калдыбы? Ушулар эле калды. Ошо полный витринада азыр турган товарлардын баарын чыгардык. Дагы бир аз бар, аны дагы ассортиментин кийин чыгарабыз, сатылып, процесси сатылып атканда. Эгер бул дүкөндүн кийимдери түгөп калган болсо, сатылып бүткөн болсо, «кийимдер сатылып бүттү» деп темага жазып койгон болом. Ошону карап туруп келе бересиздер. Демек, тема өзгөрүлгөн эмеспи, демек, кийим бар демекчимин. Азыр көрсөткөн кийимдер азыр сразу эле келген адамдарга баардыгы эле жетишет. Анан кеч келип жетишпей калган деле случай болду, биринчи дүкөнүңөрдү жапкан тарткандачы. Аябай адам көп болду. Нааразычылыктар деле болду. Барсак жабык экен деп көп. Ошондуктан сразу келиңиздер, могу суббота базар, кудай кааласа, кызматта. Кроссовкалардын баалары, мына жакындан мындай көргөзөлүк эми. Мына карагылачы, примерно канчадан ушулардын баалары? 2100дөн жогору. 2100дөн жогору, бул келген баасыбы? Келген баасы. 2100дөн жогору канчага чейин? 2250, 300, 500гө чейин. 2500ге чейин ушуларды 2500ге тандап алып чейин. кетсе болот, кыскасы. Болот. Размерлери барбы же все, что есть на полкеби? Все, что есть на полке болуп калат кээ биркилери. Бул жакта жок экен, а? Эмнелер булар, э? Сапожкалар. Сапожкаларбы? Берса тарт дегендер көп болуп атат. Ошо берсаны бир күн тартып берем, кудай кааласа, суроолор боюнча, иншалла, Алланын ыраазы. Курткалар, мына киргенде эле куртканын баасы 7000ден экен, 3500ден айланып калат, а? Размерлери барбы? Биз 50% деп коебуз, анан кээ бир товарлар бар 50%тен дагы түшө турган. Ошого жараша пока 50% эле деп коебуз, чтобы баардыгына оңой болуш үчүн. 50%тен дагы түшө турган товарлар бар. Туугандар, жылуу курткалардан кийиңиздер. Мына жылуу куртка, мына эми могу деле нормально экен, бирок эки жагын тең кийсе болот экен да булар да. Двусторонний курткалар. Двухсторонний курткалар экен. Булардын баалары канчадан экен? Булардыкы дагы ушундай эле болуш керек, 7000 деп турат. Өзүнүн келген баасына келип алып кетсеңиздер болот. Примерочный бар. Могу кроссовкалар, караңыздар, булардын баалары канчадан? Булардыкы дагы ошо 2100дөн жогору, смотря кандай эмеде болот. 2100, бул точно айта албайм, келген баасы болуп калат, ошодон жогору болуп калат да. Бут кийимдер каяктан келген? Терлете турган бут кийимдер эмеспи? Нормально элеби, оригиналбы деген. Качестволору жакшы. Качествосу жакшы экен мунун, серьезно элечи, мына Качестволору караңыздар. аябай эле жакшы. Ошон үчүн кымбат келген. Көбү смешной ценада, башка жерде арзан дейт, бирок. Булардын кымбат келген качествосуна жараша болуп калган. Жүрүңүздөр, шымдарды көргөзөйүн сиздерге. XLдин баасы 2500 экен, мына 1250 болуп калды ушул шымдар, а туурабы? Аллахка шүкүр, алхамдулилля. Мына калын калын начосу бар шымдар сиздерди күтүп турат, жигиттер, ага инилер, туугандар. Мына ушундай спортивный шымдар. Канча түрү бар? Беш алты түрү бар экен. А могу жерде жука шымдар дагы бар үйгө баскан турганга, үй ичинде кийинген жакшы. А могу жерде дагы классический шымдар бар экен. Марсель биринчи жолу видеого чыгып атып, бир аз тартынып турат, өзүң сүйлөй бер дегенден. Булар балалар канчадан сатылышы? 2800дөн экен, 50%га чагасыздар дагы, алып кете бересиздер. Азыр жынсалар дагы бар, жынсаны дагы көргөзөбүз. Курткалар канчадан болуп калат? Булар, ушул куртка именно 1000 рубльдан болуп калат. Булар женский болуп калат. Бул женскийби? Бул женский, бизде калып кеткен. Бир өзбек бала алып кетти го азыр. Ал алган жок. Алган жок, кийип атты эле. Башкачараак экен цвети ошо. Женский экен бул. Эжелери келип алып кетсе болот. Бир эле фасон ушул эле калды. Бул бизде женский одежда бар эле, ошодон калып калган. Мына өзгөчө шымдар, туугандар. Баалары канчадан буларда? Булар 1200дөн болуп калат. 1200дөн айланып калат, а? Эки үч, эки үч расцветкасы бар экен мына. Күрөңү, карасы, спортивный шымдардын түрү мына. Жигиттер, келип чамданып кийинип кетсиңиздер. Мына. Бул жактан көргөзөлүкчү. Мына ушундай шымдар, рубашкалар бар экен. Баасы канча мына? 2000. Баасы жазылып атыптыр, э? 800бү, ушундай болуш керек алар. Эртең эл көп келиши мүмкүн. 2500. Ошондо могу жерге адамдарды көбөйтүп, жакшы тейлеп, жакшы сатып алыңыздар эми. Кудай кааласа, иншалла. Көп жерде сатуучу жок болуп калат, жетишпей калат. Даяр болуп турсаңыздар. Мына ушундай рубашканын түрү бар экен, джинсовый рубашкалар бар экен, жигиттер. Баардыгы ошол өзүнүн келген баасында келесиздер, чагасыздар, алып кете бересиздер. Кийим көп экен, кайсы бирин көргөзсөм эми? Ак рубашкалар көргөзүп коеюнбу? Каяктын качестволору эми рубашкалар? Булар кытайдык болуп калат. Кытайдык, ачыгын айта берген жакшы. Ачык. Ачыгын тарс тарс сүйлөгөн жакшы. Мына кроссовканын аталары, чоң аталары могу жерде. Булардын баалары канчадан болуп калат? Примерно мындай айтып койсоң, мындай жакындан көргөзүп коелук эки полкадан. 2500гө чейин, бирок 2100дөн 2500гө чейин эле, ушул промежутки, ушул эмеде болуп калат. Өзүнүн баасы ошондой болуп калат примерно. Ошондой эле болуп калат. Ак сапожка издегендер, серьезный кросстор дагы бар экен, 4,5 миң сатылган экен убагында. Мына качествосу жакшы экен бирок. Качествосу жакты мага. Бул жакта дагы бар бут кийимдер, жигиттер. Мына караңыздар. Булар деле ошондой элеби? Булар деле ошондой. Негизи Өсөр дүкөнү мындай өзүнүн брендине көп иштептир ачык элечи. Футболкаларды Туркиядан атайын тиктириптир, качествосу өзгөчө. Өсөр мына. Мына Өсөр деп жазылып турат. Өсөр спортивкалары. Мен спортивка кийип жүрбөймүнбү, ал деле Өсөр, ушул жерден алгам. Канчадан болуп калат мына спортивка? Баасы барбы? 1600 үстү, 1200 шым. Мына ушундай, жүрүңүздөр. Бул жерде курткалар көргөзөлүк. Баасы бул деле 7000ден. 3,5 миңден айланып калат. Бул деле 3,5 миңден айланып калат. Өзгөчө спортивкалар. Могу жерде футболканын түрлөрү бар экен. Мына джинсылардын баалары канча рубльден айланып калат? 1300дөн, 1200дөн жогору болуп калат. Серьезный джинсылар дагы бар экен мына. Көп эле джинсылар? Джинсылар көп. Дагы барбы же ушул элеби? Жок, ушул эле калды. Биз башка ассортимент джинсыга эме кылбадык. Сатып, кыскасы, жабыш керек деген эртерээк. Сатып жок кылыш керек. Момундан көбү кийип атат. Жаштар, а? Көчөдө. Банан джинсылар көп. А, бул банан болот. Мына. Түрдүү расцветкалар бар экен. Рубашкаларды көрүңүздөр мына. Качественный футболкалар мына. Мен жана айткан өсөр футболкалар мына. Туугандар, мен деле кийип жүрөм го. Өсөр. Өсөр кыргыз дейт. Качество сонун, мындай караңыздар. Качествосу жакшы экен. Мен жазы менен эле тарттым го. Кийимдерди негизи ачык, бирок моундай качество мен көргөн жокмун. Күзгө жакын таптым өсөрдү. Таап кийип алдык да. Кыш болсо дагы кие беребиз деп. Качестволору жакшы. Булардын баалары канчадан болуп калат? 1200дөн болуп калат. Футболкалар да? Келген баалар. Көп экен, кыскасы, мунан көп экен. Өтө көп экен. Кофталар бар экен 2800дөн. Кыскасы, туугандар, спортивканын түрү бар. Бунун өзүнүн баасы негизи 2500дөн экен. 1150дөн айланып калат футболкалардын көбү эле. Анан жанагы мен сиздерге айткан футболкалар мына. Мына моундай футболкалар. Бунун баалары деле 1200. 1200дөн болуп калат. Булар аябай кымбат келген товар. Жок, качествосун көрүп атасыздар, мына Качествосуна. билинип атабы? Жараша болуп калат да. Жок, качествосуна сөз жок, кудай кааласа. Бул Түркиядан атайын тиктириптир. Мына барып жаздырып брендтерди. Анан дүкөн иштеткендер заказ бердирсеңиздер болот, өзүңүздүн брендиңиздер менен жасап беришет. Шеф менен сүйлөшкөндө ошондой деди эле. 500 штуктан жогору заказ берсе, анан алып келет экен, а? Андан уктук. Каралары бар. Кыскасы, туугандар, өсөр футболкалар аябагандай көп, сиздерди күтүп турат. Могу жерде водолазкалар дагы бар. Могу жерде спортивкалар бар. Мына джинсовый джинсовкалардан бар моундай. Кыскасы, өтө көп рубашка бар, рубашкалар көп экен. Азыр мен да могу үстүмдөгү спортивканы алдым. Ушундай спортивкалар бар экен. 3800 экен эле могу. Өзүнүн баасынан сүйлөшөсүздөр да, тарс турс эле. Мына күзгүгө. Бунун баасы канчадан экен? 5000ден экен, 2500ден болуп калды могулар. Калыныраак. Бул куртка дагы 6000 келди, 3000ден болуп калат. Аллах шүкүр. Мына спортивка. Толук эле маалымат берип атабызбы, туугандар? Акырында адрес көргөзөм азыр. Мына ушундай спортивкалар сиздерди күтүп турат, туугандар. Мына караштыр. Мындай дадыл спортивка, качествосу аябай сонун экен. Баасы 5500 экен, 2500 болуп калат. Бул өзү элеби? Өзү жок эмес, шымы менен. Двойкабы? Двойка болуп калат. Бул спортивканын качествосу жакшы, могу эле качествосу жакшы экен. Мыналардан көбү сурап, размерлери калбай калган болчу Савеловскийдечи. Кайсы? Мыналар Савеловскийде калбай калган болчу эле. Эми бул жерде канча кайра эле штук бар бул? Эме бар размерлери. 2300дөн экен. 1150ден болуп калат ошондо двойкалар. Жок, үстү 1600 болуп калат, шымы 1200 болуп калат, по-моему. Ладно. Мына ушундай. Могу жерде эми спортивка. Колдон келишинче тартып көргөздүк. Келип, кийинип кетсеңиздер болот. Ишиңиздерге ийгилик. Жакшы сатып алыңыздар. Башка жакка ачсаңыздар, андан тартып берүүгө аракет кылабыз, кудай кааласа. Ар дайым биримдикте, ынтымактыкта жүрө берелик. Жолду бир көргөзүп коеюн эми. Таганскаянын жетинчи линиянын экинчи выходу мына. Таганская бешинчи линиядагы бул жерге жакын жерде жайгашкан, Садовойдун боюнда негизи дүкөнчү. Жүрүңүздөр. Парковкалар боюнча, туугандар, бекер парковка, Додо Пиццанын аркалары бул жактар. Анан бул жерде ГАИ дагы бар ошол жактачы. Бесплатный парковка бар бул жакта. Жүрүңүздөр, өтүп кетелик. Бешинчи линия Таганскаянын негизи бир эле выходу болуш керек. Чыккандан кийин эле оң менен ушундай эле мындай кыйгач болуп келген да. Мына, Өсөр Москва могул домдун подвалына жайгашкан, туугандар. Парковкалар боюнча мына Садовойдун бою, могул жактар полный бесплатный парковкалар, кое бересиздер. Бүгүн бир аз пробкараак. Мына караң, карагыла, пробканы карагыла. Бүгүн болбосо бүгүн четверг. Өсөр Москва, могул жерде килтейип вывескасы илинип турат. Негизи эле ар дайым ушул ролик тартканда бесплатный парковкалар көргөзүп берүүгө аракет кылам, иншалла. Могул жерде негизи бир 380, 400 бир нерсе рубльдик парковкалар да, карагыла. Мына бул жактан киребиз. Wildberries деп дагы жазылып турат. Түшкөндө сол жактан Өсөр Москва көрүнөт. Мына, кош келиңиздер, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.